Аид Айлыков мектебинен келдик. Мен кыздар советинин төрайымы жана биздин кыздар советинин окуучусу, активдүү окуучубуз менен келдик. Тоң районуна караштуу Каалай Тайлаков атындагы жалпы орто билим берүү мектебинин тогузунчу классынын окуучусу болом. Жана бул тренингге, ой, Айта бериңиз. Бул жерден көптөгөн жаңы нерселерди ала алдым. Мисалы, жаңы маалыматтарды, жаңы досторду жана башка маалыматтарды ала алдым. Жана мындан сырткары алган маалыматтарымды жөн эле ушул жерде таштабастан, өзүмдүн мектебиме барган кезде башка кыздарга дагы ошолорду түшүндүрүүгө жайылтабыз, ооба. Кинофестиваль жөнүндө маалыматтар берилди жана кинофестивалга катышасыздарбы? Албетте, катышабыз жана башка кыз Кыздар менен биргеликте, кыздар совети менен чогуу биргеликте иш алып барабыз. Буюрса, ошол жерден фестиваль жөнүндө жана конкурстар жөнүндө маалымат алдык. Ошонун үстүндө чогуу биргеликте иштейбиз деген ниеттебиз.